Assalamu alaikum ардактуу көрөрмандар. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Сатыкка козгочкорлор бар. Биз Манас аэропорт тараптабыз, Дача сууда. 3 баш ушундай эркек козгочкор жиктер сүттөн бөлүнгөн. Бир кора бар? Бир кора. Өзүнүн эмес. Линия. Эркек кой гигант марка рыжий фокс. Так. Муногу светлый, муну. Ушул туугандар Фокс, Линия Фокс экен. Могу экөө болсо гигант, Мына кочкорчиктерди өзүңүздөр көрдүңүздөр. Үчөө тең боло турган кочкорлор экен. Булактар 18. Көкүрөктөрү да 18ден. Куйруктары да жакшы, сүттөн жаңы бөлүнгөн. Кочкор эми азыр алып арзаныраак алып кийин кочкорлукка иштетем дегендер болсо көрүңүздөр. Же коюм көп, чарба коюм көп, азыртан жаш арзаныраак алып кое берсем мага кийин кочкор болуп берет дегендерге мына кочкорлорду 30 000 сомдон койду. Анан башка жака сатып алам дегендерге Өзбекстанга башка жака доллар менен айтканда почти $1000. Үчөө $1000. Көрдүңүздөр да. Биркаларда бирка көрдүңүздөр. Эми жаш нерсе баары жаш нерсе. Жашка баары кызыгат дегендей жаш малы. Негизи уруктук алам десеңиздер, мына ушул үчөөнү көрүңүздөр. Куйруктары дагы үчөөдө тең почти разрез бар. Акма куйрук эмес. Жакыныраак барды да көрсөтөм. Азыр күн ысыктыгына байланыштуу эми бир аз ары бери качып атат. Буюрса мына көрүп, кайсы жакса ошону көрүп. Булар канча айлыктар ушунда точно? 3 айдан өттү. 3 айдан бирок дагы деле козу жүн менен экен, Ортодогус кичине жашыраак окшойт экөөгө караганда, Мына ортодогу 3 айлык, наркы экөө 3 айдан өтүптүр. Эми жаш экени ортодогу козу баары бир кичине мындай козу жүнү көбүрөөк да мына. 30 000 сомдон каалаганын тандап алыңыздар туугандар. Кыскасы баалар ушул баада коюлду. Жакшы баа коюлду. Алам дегендер болсо, кочкорлук алам дегендер болсо, мына азыртадан ушундай кочкорлорду алып коюңуздар. Жаш кочкорчиктер. Каяка апарып баксаңыздар эми акырын адаптация болот. Кезек бир аз чоңураак кочкорлорго келди. Могу Титаниктин небереси экен, ушунда козусу болот. 2023 октябрда туулган күзгү кочкор. Ушул дагы сатылат туугандар. Мына кочкорду бир рет карап коюңуздар. Күзгүгө өлө жарайт да кочкорлукка, жаш кочкор издегендер. Мына бир жаш кочкор коем десеңиздер күзгө. Мына күздө туулган кочкор буйруса. Ушул сатылат. Куйруктарынын разрезлерин көрүп коелу, Мына. Мындай куйруктар менен туугандар. Параметрлерин азыр буну өлчөп көрсөтөбүз. Линия Титаник болот ошондо мына. Ушул кочкор. Титаниктин прямой небереси да. Кен кулагын өлчөп. Канча чыгат негизи кулак? 20. Деби коем. Тоңдой да. Мына. От кольца таза 20 да. Бойчу. Çeken. 84, 85, 84, 85. 84 жоқ та өзі 84 бойы. Кішін ашайым? Болды, көрсет қой. Көкен ал. Октябрда туылған бұл қозы. Формасы, емесі бүт жақсы. Қой жіберімші, алды жақа бер. Шunu басын қанша қоябыз? Туғандар мына бұл қочқордың бош жүрген мезгілі азыр. Мұның басын 55 000 сомға қойды. Көрөстөр, параметрлерін көрдіңіздер, линиясын ұқтыңыздар. Бош жүрген мезгілі 55 000 сомға қойылды мұның басы. Кезектегі қочқор кличка Дубай екен. 1 жаш 2 ай, 2 тиш. Бұл да сатылат екен. Мұны қанша қойыңыз басыны? Bunun bağısı 65 000 som. Stойка, жүн,
Ana nemesi var ekan, bir öydü aydan, öydü. Kuyruğun razı jakşı ekan. Daha qayda berіңiz. Bunun parametrelerini hazır aytып koyuyoruz Oğuz eke. Bu koçkor öte japay olğonduktan tutuşqa da korkosун. Sekret ekan. Parametreleri qanday öz bunun? Boyu 90, kulak 19 fazla. Kulak 19, boyu 90 ekan. Koçkordu özüңүздөр көрдүңүздөр. Жаккан болсо эсине чалып содалашып көрүңүздөр. Жана айткандай стойка, куйруктун разрези, жүнү, Алыстан жакындатып көрсөтүп берип атам мына. Куйруктун формасын жакшы көрбөй калдым дегендерге мына формалары алыстан жакындатканда, чистоталарында өзүңүздөр карап коюңуздар. Сыны күчтүү да. Десек мощный болот, Чыгарылышыбыздын уже акырына келип калдык. Мондай чоң кочкор бар, өзүнүн дагы бир эркек коз кочкору менен мына баласы. Кочкорго канчалык окшоштугуну азыр байкайсыздар, мына, Көрдүңүздөр да, ушу кочкордун баласы экен. Кочкор өзү канча жашта? Кочкор февралга 3 жаш болот кийинки жылы. Азыр 2,5-да, Февралга 3 жаш болот экен. Азыр 2 жаштан өтүптүр кочкор. Линиясы кандай? Стариктин баласы, Хусейн Байгенин коросунан чыккан. Стариктин баласы экен. Хусейн Байгенин коросунан чыккан кочкор экен, Кочкордун габариттерин көрдүңүздөр, буюрса жаккан болсо байланышып көрүңүздөр. Бул кочкор да сатылат, Стариктин баласы экен. Могу ушу кочкордун баласы, окшоштугуну байкадыңыздар. Баласы да сатылабы ошондо? Баласы да сатылат. Бул канча айлык баласы? Баласы октябрь туулган, 7 айлык да. Күзгү, 7 айлык кочкор октябрда туулган экен. Куйрук, разрез. Куйруктары туулгандар. Атасына окшош, куйруктары да окшош. Параметрлери өтө окшош. Биринчи чоң кочкордон баштай беребиз. Параметрлери кандай? Параметрлерин көрүп туруп анан кийин баасын айтың. Бул кочкордукун дагындай. Бирок кочкор бойлуу экен, Болду, өлчөй бериңиз. Чукурга туруп калды эми. 1-2 сантиметр нары берилет бойда. Кулак 20 да, таза. 20 жарым даже. Тишин көрсөк болобу? Точ. Бол. Koyulmuştu mu? Böyle Türk var. Nazar çok olacak. 96, 97 ekan da. Болду. Патметр экен да. Жүнөсө патметр болуп калса керек. Арык рабочий состояние. Жайытта жүргөндөр, көрүнүп эле татып. Бирок чоң кочкор көрүнөт экен көрүнүшүнө. Козу да чоң экен. Куйруктарынан турба куйрук. Эми коз канча баа коебуз ошондо? Атасын 90, баласын 45. 45. Кой жибериң. Жүйүн чечип туруп кой жибериң. Баласыны дагы жакшы эми, примерно ошо атасындай эле кочкор болот. Баласы деле кулагы бар. Экөө окшош, кууп чыгайынбы бери көрүп коюңуздар. 45 000 сом. Куйругун көрүп коюңуздар ушул жерден. Баласын өңү менен куйруктары атасынан жакшыраак экен. Бол, бери кууң. Өйдөгө бир кууп жибериң. Атасы 90 000, козго атасы $1000, коз $500 экен да, мындайча айтканда, долларга чапканда. Куш мына. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, ушулар жаккан болсо көрүңүздөр. Дареги Манас аэропорт. Лапалар отурбаптыр. Кочкор арык экен, чоң кочкор. Булар Манас аэропорт дачасында. Өзүңүздөр дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Бааларын койду. Кайсы кочкор жакса көрүңүздөр. Бул чыгарылышта жалаң эркектер чыкты, дагы бир чыгарылышта ургачыларды кылганбыз. Кыскасы бар кочкордун баары сатыкка чыгып атат. Бар ургачында баары сатыкка чыгып атат.